Ake мага жардам берип койгулачы. Мен эжекелерден запы жеген мен өзүмү өлтүрүп алгым келет, үйгө келип жүрөгүм сыгылып, ар тараптан кысымга алып мени баспырлап атышат, жардам берип койгулачы. Бул аудио кайрылуу Базыркоргон районундагы мектептердин биринде окуган окуучу кызга таандык. Ал сабакка жоолук салынып барган үчүн мугалимдердин жеме угуп, басымырлоого кабылганын айткан. Мындай жагдайга туш болгон окуучулардын дагы бири аты жөнүн жашыруун сактоо шарты менен төмөндөгүдөй пикирин билдирди. Болгону башыбызга ак эле жоолук салынып атабыз. Мунун эмнеси жаман десең, деп жакшы эле түшүндүрсөк, бизге кыйкырып, силер бизге кыйкырып атасыңар, силер бизге каяша сүйлөп атасыңар, ким силерди тарбиялап атат? Бул тасма соңку күндөрү социалдык тармактарда тарап жатат. Анда Базыркоргон районундагы Бекмамат Осмонов атындагы мектептин директорунун аты аталууда. Бирок бул мектептин мугалимдери билим берүү жайында жоолук салынып келген 10дон ашуун кыз бар экенин, аларга билим алуусуна тоскоолдук болбогонун айтууда. Бизде андай окуучулар бар, уронуп келгендер. Анан жанагы бирөөтөр эле мокочо кылып көрсөтүп аткандай кылып биз окуучуларды жекирип, алардын жеке бир аброюна шек келтирип турган сөздөрдү айткан жокпуз. Бир датинеге силердин кызыңар оронуп келип атыптыр, муну жыйыштыргыла, наркотик дегенибиз жок. Бирөөтөр эле азыр интернетке бүтүндөй ушул маселе бир резонанс жаратып атат. Окуучуларды ыйлагандары болуп атат. Мугалимдердин жанагы сүйлөгөндөрү болуп атат. Андай нерсе биздин мектепте бир да жок, кайталанган жок. Аны ар кимден сурап көрсөңөр болот. Базыркоргон райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы мектеп окуучулары атайын кабыл алынган бирдиктүү форма кийип жүрүшү керектигин айтат. Андыктан жоолук салынууга уруксат берилгени менен хиджаб кийип келүүгө болбойт дейт. Конкретно айтылып турат. Ички тартипти сактоо боюнча жалпы билим берүү уюмунун анын ичинде мектептик кийим талаптарын аткарууга окуучулар милдеттүү экендиги көрсөтүлүп турат да. Анан эми биз өтө эле аларга мындай жанагындай хиджабка уруксат эмес. Бул жерде дагы мен тактап кетишибиз керек. Хиджабка уруксат эмес, а жоолукка уруксат. Колунан кармап чыгарып койгон бир дагы мындай бир неме жок. Келип эле окуп атышат. Жолугун салынып келип атышат. Интернетте тарап жаткан тасманы укук коргоочу Кубанычбек Бакиров аттуу жаран тартып жайылтканы белгилүү болду. Бул боюнча ага Жалал Абад облусунан эле 10дон ашуун жаран кайрылыптыр. Билим берүүгө процессин баш ийиш керек, сабактарды убагында окуш керек, тапшырмалар аткарыш керек болгону, бу жерде жанагы дин tutуу эркиндиги жөнүндө сөз болуп атат, ошол жанагы хиджаб маселеси. Ал билим берүү процессине эч кандай таасир тийгизбейт да. Сүрүштүрүп келсе, ар бир мектепте эле бул нерсе бар. Бир мектепте 30, 40, 50 эжеке мугалим окуса, алардын мен ишенем, алардын бир 80-90% динден кабары жок. Бир. Экинчиден мыйзамдан кабары жок. Анан мыйзамдан дагы алар өздөрүнүн жеке көз караштарын жогору коюшат. Жергиликтүү казыят бул жааттагы чырды ырбаткысы келбегендей. Бул мекеме жоолук маселесинен ызы-чуу жаратуунун кажети жок деп эсептейт. Анткени мектептерде бул боюнча көйгөй жоктугун айтат. Мен бул жерде жоолук тууралуу проблеманы мен көргөн жокмун. Бул жердеги сөз хиджаб боюнча болуп атат. Ошондуктан Кудай кааласа ошол бир аз мектеп формасына жакындатылган, ошол эле учурда шарияттагы көрсөтүлгөн стандарттар, кыздар кийчү форманын стандарты сакталса, ошондо Кудай кааласа кыздар тарапка дагы, окуучулар тарапка дагы, мугалимдер тарапка дагы бул проблема жаратпайт деген толук ишеничтемин. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссияда мында орчундуу маселе жоктугун, болгону адамдык фактор таасир болуп жатканын билдирет. Учурда бул маселе боюнча атайын түзүлгөн комиссия мүчөлөрү да интернетке тараган материал боюнча тактоо иштерин алып барып жатыптыр. Бибисара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7 канал, Жалал Абад.